Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү! Бүгүнкү 29-майга карата республиканын аймагында жалпысынан 1662 коронавирус оорусуна чалдыккан учур катталды. Анын 68и бүгүнкү күнгө же болбосо акыркы бир сутканын ичинде катталган жаңы учур болуп эсептелинет. Региондор боюнча алып айта турган болсок, бул Бишкек шаарында тогуз, Ош шаарында эки, Нарын областында төрт, Баткен бир, Чүй областында беш. Андан сырткары 50 учур, 68дин белгилеп айтуу үчүн нерсе, 68 учурдун жаңы катталган 50үсү бул башка мамлекеттерден келген биздин жарандардан катталып атат. Бул дээрлик басымдуу бөлүгү, 99%ы бул биздин коңшу мамлекет Россия Федерациясынан келген акыркы мезгилдеги биздин жарандардын ичинен катталгандар. Баардыгы болуп 1088 бейтап бүгүнкү күндө оорусунан айыгып чыкты. Бул жалпы ооругандардын санына салыштырып айтсак, пайыздык түрдө 65,5%ды түздү. 16 бейтап, тилекке каршы, каза болду. Бул көрсөткүч жалпы ооругандардын санына жараша бул 1%ды түзүп атат. 558 бейтап бүгүнкү күндө дарыланууда. Бул жалпы көрсөткүчтүн 33,6%ын түзүүдө. 558 бейтаптын 10 бейтабы бүгүнкү күндө оор абалда же болбосо жанагы тиешелүү ошол врачтардын жардамы менен интенсивдүү терапия менен же болбосо ушундай дарыланышууда. Вирус жуктурган медицина кызматкерлеринин жалпы жуктургандардын санынан 19,9%ды түздү. Убагында, билесиздер, бул 20%дан да ашып кеткен болчу, 26%га чейин жетип. Бүгүнкү күндө бир топ акыбал медицина кызматкерлеринин арасында жакшырды деп айтсак болот. Баардыгы болуп 330 учур ошо медицина кызматкерлеринен болуп жатат. Бул жерде врачтар, орто медициналык кызматкерлер, кичи медициналык кызматкерлер, анан ошол медицина тармагында иштеген башка кызматкерлер болуп, баардыгы 330 жараныбыз бүгүнкү күндө, медицина кызматкерибиз бүгүнкү күндө ушул коронавирус оорусуна чалдыгып атат. Анын ичинен 247си же болбосо 75%ы бүгүнкү күндө ошол оорусунан айыгып чыгып, дээрлик көпчүлүгү бүгүнкү күндө кайра ошол өзүнүн кызматына кайтып келип, бүгүнкү күндө жигердүү иштеп жатышат. Жеке коргонуучу каражаттар менен айта турган болсок, бүгүнкү күндө толук кандуу биздин медицина кызматкерлери, деги эле баардык ушул коронавируска каршы күрөшүүгө чегерилген биздин мамлекеттик кызматтардын баардыгы бүгүнкү күндө ошол коргонуучу каражаттар менен толук кандуу камсыз болгон. Алардын корун айта турган болсок, бүгүнкү күнгө баардыгы болуп бизде бир жолу кийилүүчү коргоо костюмдары 90 671 даана, көп жолу кийилүүчү коргоо костюмдары 22 303 даана, респираторлор 131 770 даана, ал эми маскалардын саны болсо бүгүнкү күндө 1 451 048 даана. Бул бүгүнкү күнгө болгон ошол каражаттардын саны. Бул боюнча бүгүнкү күндө дээрлик маселелердин баардыгы чечилген. Андан сырткары, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, коронавирус башталган мезгилде биздин Кыргызстандын аймагында баардыгы болуп 11 лаборатория иштеп жаткан болчу же болбосо лабораториялык атайын оборудованиянын комплекттери. Бүгүнкү күндө алардын саны 16га жетти. Бүгүн дагы эки лабораториялык комплект башка мамлекеттик органдардан алынып кошулуп атат. Андан сырткары сырттан дагы жардам катары эки лабораториялык ушундай комплект, оборудованиянын комплектиси келген атат. Бүгүн, кудай буюрса, келип калат. Аны менен баардыгы алып ошондо бизде бүгүнкү күндө, эртең бүрсү күнү 20 лабораториялык комплект иштеп баштайт. Бул болсо бизге мындан кийин дагы, буга чейин өзүңүздөр билгендей, күнүмдүк келип түшкөн анализдерди бир суткадан калтырбай алып, анализин чыгарып, эгерде кандайдыр бир ошого оору жуктурганы же болбосо оору пайда болгону аныкталган биздин жарандар болсо, тез аранын ичинде оперативдүү чара көрүүгө ушундай иштерди уюштурганбыз. Дагы төрт лабораториянын ишке кириши менен, мен ойлойм, бул ишти биз мындан да тезирээк, ылдамыраак жүргүзгөнгө жетишүүгө мүмкүнчүлүк алабыз деп ойлойбуз. Мобилдик группалар ошондой эле иштеп жатышат. Бүгүнкү күндө 214 мобилдик группа бизде иш жүргүзүп жатышат. Бул жерде медициналык кызматкерлер, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, ошондой эле милиция кызматкерлери менен чогуу ошол бизде үй карантинде же болбосо обсервацияда, башка жерде ошол кароодо жаткан биздин шектүү жарандарыбыздын, ооруга чалдыкты деп шектелген жарандарыбыздын ошол санитардык нормаларды, атайын ошолорго берилген көрсөтмөлөрдү так аткарышы боюнча көзөмөлдөө иштерин жүргүзүп жатат. Андан сырткары, биздин мобилдик группалар тарабынан, өзүңүздөр билгендей, ошол оору чыкты деген очагдарда атайын текшерүү, анализдерди жүргүзүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бүгүнкү күндө 133 374 үйдүн жашоочулары медициналык текшерүүдөн өткөрүлдү. Бул сандын эпид кырдаалга жараша өзгөрүп турат. 28-майга карата бул 133 374 үйдүн жашоочуларын карап чыгуу маселеси турган болсо, анын 121 353 үй же болбосо 612 163 жашоочусу бүгүнкү күндө ушул текшерүүдөн өткөрүлдү. Гуманитардык жардамдар боюнча айта турган болсок, муну сайттан, мен ойлойм, баарыңыздар уже алып көрүп, билип калдыңыздар. Сайттарда жайгаштырылып жатат. Тынымсыз биздин мамлекетке башка коңшу, дос, союздаш мамлекеттерден гуманитардык жардамдар келип атат. Ошондой эле биз дагы өзүбүздүн ошондой керектүү же болбосо бизден кандайдыр бир керек жардам керек болгон мамлекеттерге, коңшу мамлекеттерге биз дагы ошондой жардамдарды уюштуруп жатабыз. Анализ алуу үчүн тесттердин корун айта турган болсок, бүгүнкү күндө ПЦР тестин алуу боюнча 29-майга карата жалпысы 113 миңден ашык изилдөөгө жете турган атайын ПЦР тесттердин запасы түзүлдү. Андан сырткары, экспресс тесттери бүгүнкү күндө жалпы саны 20 486 экспресс тест бар. Жалпысынан бүгүнкү күндө 29-майга карата республика боюнча 159 000 экспресс тест келген. Анын бүгүнкү күндө 20 486сы азыр запаста турат. Андан сырткары, бүгүнкү күндө дагы алууга пландап койгон ошондой эле биздин ошол экспресс тесттеринин келе турганы күтүлүүдө. Бүгүнкү брифингде негизги маселелер болуп, мына буга чейин өзүңүздөр жакшы билгендей, биз экономиканын бир топ тармактарын этап этабы менен ишке киргизгенбиз. Мына 1-июнь 2020-жылга карата дагы бизде ошол ага чейин иштебей турган экономиканын тармактарын ишке киргизүү боюнча пландаганбыз. Ошол боюнча сиздерге токтоло кете турган болсок, бүгүнкү күндө биздин иштеп чыккан пландын негизинде 1-июндан тартып бир топ ошол экономиканын тармактары дагы ишке кирет. Токтолуп айта кете турган болсом, бул керектөөчү товарларды жана тамак аш азыктарын өндүрүү жана соода саттык чөйрөсүндөгү иштин баардык түрлөрү иштейт. Экинчиси, калкты тейлөө кызматтары тармагындагы иштин баардык түрлөрү. Буга чейин кээ бир калкты тейлөө кызматтарынын тармактарын биз ишке киргизгенбиз. Анын калган баардык калкты тейлөө тармактары ушул 1-июндан баштап иштөөгө мүмкүнчүлүк алышат. Андан сырткары, аудит жана консалтинг компаниялары иштеп башташат. Буларга дагы санитардык нормаларды сактоо менен кызматкерлерин ишке чыгарып, иштетип, баягы өзүнүн ишин бүгүнкү медицина кызматкерлеринин, адистердин берген кеңешинин негизинде иштерин уюштуруп иштөөгө уруксат берилет. Жарнама агенттиктери дагы ушундай эле иштерин жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк алышат. Андан сырткары, бүгүнкү күндө биздин көпчүлүк элибизде ушундай суроону жаратып жаткан туристтик жана эс алуу жайлары, эс алуу үйлөрү, пансионаттар, тарыхый жайлар жана башкалар иштеп башташат. Бунун дагы атайын кандай тартипте иштөө боюнча биздин медицина, саламаттык сактоо министрлигинин иштеп чыккан эрежеси, алгоритминин негизинде иш алып барылыш керек. Бул боюнча биз дагы массалык маалымат каражаттарында жарыялайбыз. Андан сырткары ушул тармакты тейлеген министрликтин кызматкерлери да байма бай сиздерге ошол 1-июнга чейин кандай иштөө тартиптери болот, ошол боюнча сөзсүз түрдө баяндамаларды беришет. Негизинен туристтик жана эс алуу жайларына уруксат берүү менен биз бул жерде дагы өзүнчө буларга тиешелүү алгоритм түзүлүп жатат, ошонун негизинде иштөөгө чакырабыз. Биринчиден, билесиздер, бизде азыркы негизги маселе болуп бул Ысык Көл көлүбүздүн жээгине барып эс алуучу биздин жарандарыбыздын берген талаптары, суроолорунун негизинде пайда болгон маселелер бар. Илгери же болбосо буга чейин пансионаттарга, эс алуу жайларына баруу үчүн биз баягы уюшулган түрдө барып жүргөн болсок, мисалы үчүн автобустар менен, жанагы кичинекей бусиктер менен барып жүргөн болсок, биз азыр кеңеш берет элек биздин жарандарыбызга өзгөчө бул жерде жеңил унаалар менен көбүрөөк мындай пайдаланууга аракет жасашса. Себеби дегенде, мисалы үчүн, бир автобуска 50 адам отура турган болсо, 50 адамдын ичинде кокустан бир ошол ооруга чалдыккан же болбосо ошол носитель деп коет, ооруну алып жүргөн бессимптомный биздин жарандарыбыз арасында болуп кала турган болсо, андан сөзсүз түрдө оору жуктуруп алуу коркунучу пайда болот. Ошондуктан бул жерде дагы жанагы жарандарыбыздын бири биринен оолактануу маселеси сөзсүз түрдө сакталыш керек болот. Ал эми автобус менен же болбосо ошондой уюшкандык түрдө бара тургандар болсо, сөзсүз түрдө бул жерде ошол коомдук транспорт менен жүрүү шарттары дагы биздин Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан берилген. Ошол берилген эреженин шартты толук кандуу сактоо менен ошол уюшкандык түрдө эс алуу үйлөрүнө, пансионаттарга же болбосо ошол бир кандайдыр бир туристтик баягы жолдорго чыгууга ушундай сунуштарды берет элек. Андан кийин биздин дагы бир тармакты ишке киргизүүнү биз иштеп чыктык. Бул 5-июндан баштап иштей баштайт. Бул мектепке чейинки билим берүү жаатындагы уюмдардын ишмердүүлүгү. Бул 5-июндан баштап иштейт, өзгөчө тартип менен иш жүргүзүлөт. Бул жерде дагы Саламаттык сактоо министрлигинин атайын эрежеси, алгоритмдери берилет. Эмне үчүн 5-июндан деген маселе коюлушу мүмкүн. Мына бизде көп баягы жеке менчик мектепке чейинки билим берүү жаатындагы уюмдардын ишкерлери, ошондой биздин баягы ишкерлерибиздин көп суроолору келип түшүп атат. 5-июндан дегенибиздин маселеси, биринчиден, мен айткандай, бул жерде өзгөчө тартип болот. Өзгөчө тартип, эң негизгисин айтып кетсем, ар бир ушул мектепке чейинки билим берүү жаатындагы ишканаларга ар биринин ошол тартипти сактоо менен иштөөгө даярдык экендигин сөзсүз түрдө могу мэриядан же болбосо жергиликтүү бийликтен түзүлгөн комиссиялардын чыгып, ордунан көрүп, анан ар бир ошол мектепке чейинки билим берүүчү ишканаларга жекече ар бирине өзүнчө уруксат берилет. Сиздер эгерде ошондой бир баягы балдар бакчасы боло турган болсо, берилген алгоритмдин негизинде ишиңиздерди уюштуруп, мэрияга кабар бере турган болсоңуздар, мэрияда атайын түзүлгөн, адистерден түзүлгөн ошондой комиссия барып текшерип, ал жерден сиздерге ошол коюлган талаптарды, эрежелерди сактоо менен иш жүргүзүүгө бүгүнкү күндө даяр деген тыянагын чыгарып, ошонун негизинде уруксат берилип, ошону менен иш алып барасыздар. Биз түшүнүп турабыз, бул жерде бир топ нааразычылык маселелердин чыгышы да мүмкүн. Бирок мен ойлойм, биздин элибиз ошол бала бакчаларды уюштурган биздин жарандарыбыз, ишкерлерибиз түшүнүү менен кабыл алат деп. Оорчулук, ар кандай ыңгайсыздык пайда болушу мүмкүн, бирок ошого карабастан биз ушундай шарттарды киргизүүгө бүгүнкү күндө мажбур болуп жатабыз. Себеби дегенде, элибиздин, өзгөчө биздин ымыркай жаш балдарыбыздын ден соолугу, мен ойлойм, биринчи орунда болуш керек деп. Ошондуктан ушундай тартиптерди киргизүүгө, чектөөлөрдү киргизүүгө мажбур болуп атабыз. Себеби дегенде, бүгүнкү күндө, мына, билесиздер, шаарда же болбосо биздин республиканын аймагында жана айтып жаткан бессимптомный же болбосо өзү деле ооруп атканын билбей, ошол ооруну алып жүрүүчү катары жүргөн биздин жарандарыбыз бар экени күндөн күнгө аныкталып атат. Ошондой бир кокустан пайда болсо, биздин балдарыбызга оору жугузуп, анан балдардан бири бирине жугуп, ошол бир бала бакчадагы балдардын баары ооруп кала турган болсо, бул биз үчүн абдан жакшы эмес көрүнүш болот. Ошондуктан жогорудагы тартипти, киргизилип жаткан тартипти, мен ойлойм, баарыбыз туура түшүнүү менен кабыл алып, ушуга баш ийип, ошонун негизинде иштерибизди уюштурсак, бир топ баарыбызга жеңил болот и оорудан да оолак болобуз деген ойдобуз. Андан кийинкиси, 8-июндан баштап ички авиакаттамдарды киргизүүнү көздөп жатабыз. 8-июндан баштап бул жерде дагы атайын тартип менен, баягы жүргүнчүлөрдүн бири биринин ортосундагы аралыкты сактоо менен биздин авиакомпаниялар өздөрүнүн иштерин уюштурушу зарыл. Сөзсүз түрдө буларга дагы атайын көрсөтмөлөр берилет Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан. Ошол көрсөтмөнүн негизинде биздин ошол авиакомпаниялар өздөрүнүн иштерин уюштуруп, биздин жарандарга кызматтарын көрсөтөт деген ойдобуз. Эң негизги ушул ооруну, вирусту жуктуруп алуу коркунучу бар деп аталган объекттердин бири болуп, мына ушул жүргүнчүлөрдү ташуу, коомдук жүргүнчүлөрдү ташуу транспорттору болуп эсептелинет. Ошонун ичинде биздин ошо авиакаттамдарында иштеп жаткан ошо учактарда дагы ошондой маселе жаралышы мүмкүн. Ошондуктан бул жерде дагы жогорудагы айтылган тартиптерди абдан так, жакшы сактоо менен иштерди уюштурушубуз керек. Суроо туулушу мүмкүн: эмне үчүн, эгер ушундай коркунуч болсо, бул жакты кое берип жатасыңар деген маселе чыгышы мүмкүн. Себеби дегенде, турмуш бир жерде турбайт, аны баарыбыз түшүнүп атабыз. Дүйнө жүзү бүгүнкү күндө ушундай жол менен кетип атат. Буларды биз ишке киргизүү менен, буга чейинки дагы бир нече этаптар менен экономиканын тармактарын ишке киргизүү менен, өндүрүштөрдү ишке киргизүү менен бизде оорунун тароо же болбосо оорунун бири бирине жугуу коркунучу жогорулагандыгын баарыбыз түшүнүп турабыз. Бирок республикалык штаб, өкмөт, президенттик аппарат, президентибиз жеке көзөмөлүндө алып, биз болгон күчүбүздү жумшап, ушул ооруну таркатпай, тез аранын ичинде чыккан жерден басып калып, ошолорду жок кылууга же болбосо изоляция кылууга, дарылоого баардык аракеттерди жумшап жатабыз. Бул экономика тармагын ишке киргизбей, токтотуп коюп дарыласак да болмок, бирок анда өзүбүз билгендей, мына, көпчүлүгү иши жок отуруп калды, кыйналгандар болду. Арасында мамлекет тарабынан жардамдар берилди, бирок турмуш деген ордунда турбайт, иш жүрүш керек, экономика иштеш керек. Ошондуктан жогорудагы айтылып аткан кооптуулукка карабастан, бүгүнкү күндө ушундай чечимдер менен биз кээ бир тармактарды ишке киргизүүгө чечим кабыл алып атабыз. Биздин жарандарыбыздан, ишкерлерден, деги эле ушул жетекчилерден, баардыгынан суранып кетчү нерсе: айтылган талаптарды так сактап, эгерде кайсы бир биздин жарандарыбыздын арасында же болбосо өзүңүздөр деле ушундай бир ооруга чалдыгып калуу коркунучу пайда болду деп өзүңүздөр шектенүү пайда боло турган болсо, сөзсүз түрдө бул атайын медицина тармагындагы кызматтарга кайрылууңуздарды суранабыз. Биздин күндө чыгып жаткан оорулардын арасынан, тилекке каршы, кээ бир ооруларыбыз бир жумалап үйүндө өзүнчө, орусча самолечение деп, же болбосо өзүн өзү дарылоо иштерин жүргүзүп, аягында болбогондон кийин, анан кийин мынау медицина кызматкерлерине кайрылуу болуп жатканын көрүп жатабыз. Бул эч качан жол бербей турган нерсе. Билесиздер, бул ооруну кантип дарылоону биз азыр биле элекпиз. Ошондуктан биз сөзсүз түрдө медицина кызматтарынын кызматынан пайдаланууну, тез аранын ичинде шек пайда болгондо эле атайын телефондорго чалып, ошол кызматтарды пайдалансак. Кайсыл экономиканын тармактары бүгүнкү күндө дагы чектөөдө калды? Бул жогорудагы ишке киргизилгенден сырткары, бүгүнкү күндө дагы эле болсо чектөөдө тургандар: булар маданий, спорттук, илимий, үй бүлөлүк, эскерүү жана массалык иш чараларды өткөрүү. Биздин салтыбыз боюнча, билесиздер, мына той, аш, ушуга окшогон элди көп чогултчу иш чаралардын баардыгы, спорттук иш чаралар, башка маданий иш чаралардын баардыгы бүгүнкү күндө чектөөдө турат. Аны жүргүзүүгө бүгүнкү күндө уруксат жок. Көңүл ачуучу жайлардын ишмердүүлүгү, бул түнкү клубтар, караоке жана башка ушул сыяктуулардын баардыгы бүгүнкү күндө чектөөдө, иштерин жүргүзүшпөйт. Интернет клубтардын, ошондой эле компьютердик оюн жайлардын ишмердүүлүгү дагы чектөөдө, булар дагы иштөөгө бүгүнкү күндө болбойт. Андан сырткары кинотеатрлардын ишмердүүлүгү, соода жана оюн зоок борборлорунда жайгашкан тамактануу пункттарынын ишмердүүлүгү, булардын дагы фудкорт деп коет, ошолордун иштөөлөрү бүгүнкү күндө чектөөдө. Андан сырткары балдар оюн зоок жайлары, оюн аянтчаларынын ишмердүүлүгү, анын ичинде соода жана оюн зоок борборлорунда жайгашкан ошо балдардын ойной турган жайлардын баардыгы бүгүнкү күндө чектөөдө. Билим берүү борборлорунун ишмердүүлүгү, бул тил курстары жана билим берүү кызматтарынын башка түрлөрү. Түшүнүп атабыз, бүгүнкү күндө биздин мектепти бүткөн, башка жака окууга даярданып аткан биздин бир топ жарандарыбыз бар. Аларга бүгүнкү күндө ошол курстардан өтүү маселеси турат. Мектептин же болбосо жогорку окуу жайларынын иштерин жакшы билесиздер, онлайн режимде уюштурулган. Ошондой эле ушу билим берүү борборлорунун ишмердүүлүгү, тил курстары, башка ушул кызматтар, ушул сыяктуу кызматтардын баардыгы бүгүнкү күндө өздөрүнүн ошондой иштерин, мен билем, бүгүнкү күндө кээ бири ошондой уюштурган и калгандары дагы ошондой баягы дистанционно же болбосо онлайн режимде уюштуруп иштөөгө болот деп ойлоймун. Ал эми чогултуп алып, бир класста, бир аудиторияда жанагындай сабак өтүп, мындай жабык имараттын ичинде, билесиздер, коркунуч көп болот. Андай курстарды өткөрүүгө бүгүнкү күндө уруксат жок. Автобус, микроавтобус аркылуу шаарлар аралык же болбосо региондордун ортосундагы жүк жүргүнчүлөрдү ташуу маселеси дагы бүгүнкү күндө чектелүү. Буга биз бир аз кийинчерээк кайрылалы деп отурабыз. Түшүнүп атабыз, бул жерде дагы биздин бир топ жарандарыбыз эмгектенет, бирок коркунуч абдан чоң. Мисалы үчүн, эмне үчүн авиа рейстерин кое берип, ал эми жүк жүргүнчүлөрдү региондор аралык ташууну токтотуп койду деп суроо туулушу мүмкүн. Мен ушул жерден айтып кетейин: авиа каттамы бизде ички авиа каттамдарда максимум жарым сааттын ичинде биздин жарандарыбыз бир жерден экинчи жерге тез аранын ичинде учуп барып жеткенге мүмкүнчүлүгү бар. И ошончолук баягы ооруну жуктуруу рисктери азыраак болот. Ал эми микроавтобус, автобустар менен региондордон региондорго ташууда, билесиздер, 6 саат, 7 саат, 10 сааттап жолдо жүрүп калышат автобустун ичинде. Ушул арада ошол эгерде кокустан арасында оорулуу бирөө боло турган болсо, ошол жердеги 20, 30, 50 адамдын баардыгына жуктуруп коюу коркунучу бар. Ошондуктан бул жүргүнчүлөрдү автобус, микроавтобус менен региондорду аралык ташуу маселесин дагы биз бүгүнкү күндө токтотуп турууну туура деп чечтик. Негизинен жогорудагы айтылган экономика тармагындагы ушул маселелер. Буга чейин, билесиздер, калган бир топ тармактардын баардыгы ишке кирген. Кыскачасын мындай жыйынтыктап айтканда, бүгүнкү күндө биздин экономика тармагында 95 пайызы бүгүнкү күндө ошол 1-июндан баштап иштеп баштады десек дагы болот. Андан сырткары дагы бир маселе айтып койчу нерсе: бүгүнкү күнгө чейин, 17-апрелден 26-майга чейин, жалпысынан 21 айдын ичинде 24 авиа рейс менен жана жети автобус каттамы менен биздин жарандарды сырттан ташып келүү маселеси аткарылды. Бул бүгүнкү күндө дагы өзүнүн сүйлөшүүгө жараша башка мамлекеттер менен атайын график менен биз ошол иштерди аткарып жатабыз. Мына бүгүн, эртең да келе турган биздин жарандарыбыз бар. Бул тынымсыз жүргүзүлүп жаткан иш, мамлекет муну колго алып иштеп жатат, мындан кийин дагы улантылат. Ошондуктан башка ар кандай сөздөргө, айтылып жаткан маалыматтарга ишенбестен, ушул атайын ошол башка мамлекеттердеги жайгашкан биздин элчиликтер, консулдук кызматтар менен байланышта барып, ошолор аркылуу сиздер келүү максатыңыздар боло турган болсо, иштерди жүргүзсөңүздөр туура болот деп ойлоймун. Сөзсүз түрдө биз бир эле жактан эмес, бүт дүйнө жүзүндө болгон биздин жарандарыбызды, эгер келүүгө ошондой шарттары болуп, каалоолору боло турган болсо, бүгүнкү күндө алып келүү иштерин жүргүзөбүз.